Muş Media kanalının kattalıcıları jana şonda ile jalpı YouTube körörmandarı mınake Kuda kalaza kış jakındap kelatat. Buyruza monday jakşı peçkalar ekinci variantı peçkalardı kuruu atışıptır. Mınake Kuda kalaza usta keler sonun variantdagı peçka. Buyruza silerde zakas kılıp kurdurgula. Bu özgöçölük eki plita koyulat eken duhopkaları mına karasaŋızdar duhopkaları gaz balon 3 duhopka koyulatken ayırmaçılığı aybay jakşı eken mına çoğundag eken anan berge kelgende dualdan murunku peçkalardı görüpçü eleŋer da biyakka moончалык ашчу эле а бу да ыңгайлуулугу жакшы экен мынакей таксыр өзүңүз да сүйлөп койсоңуз бул печка өзгөчөлүгү тиги печкаларга караганда эки печканын местасын эле чоңдугу объему андан кийин бирок тиги мурунку печкаларга караганда айырмачылыгы объемда аз 15 сантиметр бул жака чыгат калганы бул жака кирип кетет анан үйгө катуу ысышуулук немеси бул жери дандыр деп коет бул жактан опция кылса бул жер дандыр болот кнопкалар тез ысыйт да жылуулук ушул жагы көп болот андан кийин бул жака келгенде дагы өзүнчө бул жерде дагы көп болот кафелден коюу ошол айырмачылыгы ошодо экен да бул ысык ысыкты тапты жакшы кармайт экен ысыкты көп берет да мына достор эконом тигиге караганда эконом отко дагы эконом болот отко эконом мына от жагылуучу жер бер экен достор эконом болот деп атат мен дагы көрдүм буну курдурдум үйдө азыр меники жагып атам жагып көрдүк жакшы мындай от аз кетет экен урматтуу көрүүчүлөр силер дагы курдургула сапаттуу жана ошондой эле ыңгайлуу жана жылуу уютный жаңы печка жаңы варианттагы печка шашылып звонок кылып өзү менен байланышып сүйлөшсөңүздөр болот Куда кааласа курдургула кыш келип калды эртерээк чалып сүйлөшсөңүздөр болот мына достор жана курган печкабыз устакелер мына бүттү Куда кааласа мындай печка курулат достор азыр шуу атат цементтеп шуап эки ак бияктарын түстөп Куда кааласа дагы шуу алгандан кийин дагы бир тартабыз силерге кече отту жагып жактык эле дабылдап тим эле укмуш тартты мынакей достор мындай печка болот баштаган печкабыз ушундай болуп калды баягы эшиги мынакей баягы от жаккан жери бияка короче түтүн кетет мындай духовкалар коюлган кыскасы достор мына көрүп алгыла мына бияктары мындай шуу алып атат азыр шуу алгандан кийин дагы кеңирээк тартабыз мынакей буюрса достор шуу атат Куда кааласа шуап бүткөндөн кийин дагы тартып кеңирээк көрсөтөбүз ошо достор силер дагы үйүңөргө печка курдуруп алгыла Куда кааласа аябай мындай жылуу болду жагып көрдүк тим эле духовканын жанына тура албайсың дагы айнектер ачылуу дагы айнектерди жапкандан кийин бери уя болот чынын айтканда өтө ысыкты кармайт экен бул печка жакшы тап берет экен мындайча айтканда мнери дандыр болуп калат экен достор силер дагы курдургула шашылгыла чалгыла аябай ыңгайлуу сапаттуу уютный дегендей печканы көргүлө мына достор Куда кааласа устакелерибиз мондай кафель жармаштырып атат берге май чачырабаш үчүн кафель коюп койсо да болот экен устаке туурабы ооба мына шуап бүттү достор каалазаңыздар акчасына чыдасаңыздар шуап да берет экен эгерде өзүбүз шуу алабыз десеңер черный бойдон деле калтырып коет экен өзүңөрдүн сүйлөшүңөр боюнча
Ustakeler kılıp beretken. Buna peçka büttü gördüğünüzdür. Uja şuap nake sırtların. Dağalaza kafelin koyu üşüp nake baştaşıptır. Uyruza mıyırdı rodbant menen tartıptır nake. Appak kılıp aktap kurganayın bir appak bulup kaladı. Na dostlar. Peçka büttü. Geçinde jakıp körgönbüz. Aybay sonun güydü. Ma ek komnat banya kılıp verdi dostlar. Isıktığında ayıp çok. Maza. Dostlar andıktan çalgıla. Zakas bergile. Buyurda telefon nomerlerinde kaltırıp koyuz. Ustalar menen baylanışıp. Peçkanlardı jazat olsanlar bulup. Na kış gelip. Uja ayrım peçkalarımız tartpay baştaydı. Bunun özgöçölügü mağa jakkan jeri bu abiyom çoğ eken ısıktı taptı karmaytken anan bu tandır siyaktı bol jılılıktı özüne saktap turat eken özgöçölügü müna uşu da biyağına nanda hiç kanda dilemini aşpaytken gözünüzü mestadağı elu ediken. Dostlar, cana peçka ustumuna ki kuruluşumuna görünüzdür. Birge kafelder carmaştırılgan, bir tamak kılgan da çaçır oğayt, mayı bol boyut. Arço arçıp tamanlar da azıp, birge kılıv rezimlerimine büttü. Yaktarım şu adı, naki. Şu ap koydu. Yakta gele turgan bozuk, üstüne dağı kafel. Ayağına dağı cıbuluk gelet. Nak üstüne koyulgan. Kıskazı dostlar. Ustakeler menen sülöşüp, sizler dağı üyüngörgö mına aybay jılуулукту сактай турган жакшы печка курдуруп алгыла достор. Каналга катталып комментарий жазганды унутпаңыздар. Ушу менен биз эфирибизди жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыз.